Акылбек Усенбекович Жапаров мен жакшы байкем болот да. Экөөбүз убактыбыз болсо, 5-6 саат деле сүйлөшкөнгө даярбыз да. Мындайчы, жакшы сүйлөшөбүз. Аябай акылдуу киши өзү. Эме, он не вор, я его очень хорошо знаю, он не вор. Мага бир китеп берди эле Акылбек Усенбекович. Мына эмеден эметип айтып коеюн, аябай жакшы китеп экен, «Свой путь развития» депчи, жакшы жазыптыр. Анан ушул биздин органик деген туризм боюнча, органик деген бизде эмебиз бар эле, программабыз. Акылбек Усенбековичке көргөзсөк, үч программа көргөзгөнбүз, международный эксперттер менен жазылган үч проектибиз бар эле, ошону көргөзгөнбүз. Акылбек Усенбековичке үч проект тең жаккан. Мисалы, Акылбек Усенбековичти айтып кетсем, 10 жыл мурун эле койго, козуга, индюкка, бүт баарына паспорт алгыла деген. Бүт баарына паспорт алгыла, эчтеке сата албай каласыңар десек, карапайым караңгы элде силер өзүңө паспорт бериш керек, өзүңө паспорт бериш керек деп кайра шылдыңдадык да.